Чоң казат кыймылы, Пиримов фонду, биздин атактуу блогер жигит Сыймык мырза. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Улан, турбайсың, бияка эле тур, Улан. Бүгүн фонд Примова Кыргызстан боюнча 6300 соцпакет. Ичинде эми конфет, печенье баары бар экен да. Курма бар, э? Курма бүт баары бар экен. Рахмат. 6300 пакет Кыргызстан боюнча таратып атат. Чоң казат волонтерлор кыймылына 500 пакет берди. 500 пакет. Эми пакет мындай экен. 6-7 килограммдан экен. Анан фонд Примов деп жазылып турат. Примовдон белек депчи. Анан мен ар дайым айтам, кадырлуу ала элине депчи. Кадырлуу ала эли деп айтып жүрөм. Ушу кадырлуу ала элинин бүркүтү кулуну эмес, шумкары. Кулундун колунан эмне келет? Баары эле кулун дей берет. Шумкары, жолборсу ушул Улан Примов депутатыбыз мына ушул берип атат, кедей кембагалдарга таратып койгулачы деп. Бизге ишенип, мына берип атат. Биз бир дагы крутойдун үйүнө бербейбиз. Бир да крутой же көрүп атабыз азыр кимдерге тараткан. Бүт жесир, кембагал, пенсионер, ушундайлардын баарын. Чынында муктаж үй бүлөлөр экен да. Муктаж үй бүлөлөргө таратып коелуп атабыз. Анан ушул рахмат фонд Примовго, Улан Примовго дагы чоң рахмат айтып кетет элек. Себеби ушундай маалда бүгүн эле жардам берген жок Улан. Ушул пандемия башталгандан баштап 100 тонна ун, 100 тонна макарон, 50 тонна суу май, 1000 тонна көмүр, 15 тонна, 20 тонна сахарлар берип атат. Ушундай байлар ушундай болуш керек. Колу ачык байларды эл жакшы көрөт. Анан монтип эле, монтип отурган кантип жакшы болсун? Азыр ушундай маалда жардам берчү маал да. Ошо фонд Примовго рахмат. Да не оскудеет рука дающего дейт, Иса алейхисалам айтат. Ошо, рахмат. Алла ыраазы болсун биздин Алайдан чыккан эл өкүлү Улан Перимовго. Мына Бишкек шаарында мына Перимов фондунун атынан 500 пакет бериптир. Рахмат, рахмат. Рахмат. Бул азыр кедей, кембагал, чыныгы муктаж үй бүлөлөргө азыр таратылат.